Челкинче электе мындай болсо, бул жака көтөр, мындай, андай эмес. Биз көтөрүп, бирок атаандашпагыла бизге. Бирок бир эле күн, 30 күн эмес. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Таалага мактоолор айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар айтып, бүгүнкү адаттагы жума күнкү сабагыбызды баштайбыз. Урматтуу бир туугандар, азыркы учурда биз ачкачылык же курсак ачкандык эмне экендигин билбей турган учурдабыз. Кудайга шүгүр, бардыгыбыздын курсагыбыз ток. Эң эле мен жарыбай атам, эч нерсем жок, кембагалмын, мага садака зекет бер деген үйүнө барып карасаңыз, жок дегенде жарым кап уну бар үйүндө, наны бар. Такыр кийимим жок, жылаңач калдым деген эки сыйра кийими бар. Бирок ошол эле учурда адамдардын арызданып атканын көрүп турабыз. Мына быйыл Үркүндүн 100 жылдыгы. Үркүн болуп, ошол боюнча фильм тартылып, кино тартылып, мына уже көрсөтүлүп башталды. Ошондо качып барган бир туугандарыбыз бир кочуш талканга калың кылып кыздарын күйөөгө беришти. Бирок ошондо дагы өзүнүн адамгерчилик деген намысы саткан жери жок бардыгы. Кайра өздөрүнүн жерине өлгөндөн калганы кайтып келишти. Адамдар ошондо деле адамгерчилик деген маселени сактап турган. Азыркы учурда бизде кризис бар, башка бар, башка бар деп айтып атканыбыз менен биздин жеп аткан, ичип аткан, кийип аткан кийимдерибиздин бардыгы чындыгында эле биздин курсагыбыз ток экендигинен, бардыгы жакшы экенинен кабар берип турат. Бирок эмне үчүн бизде дагы деле уурулук бар? Эмне үчүн бизде дагы деле арыздангандар бар? Анткени бизде башка бир кризис, ыймандын кризиси бизди камтып алган. Аксакалга орун берип койгула, таксырларым. Болду, эми базар кыла бербегиле. Бир айттым, жетишет. Ыймандын кризиси болуп атат. Адамдардын бардыгы адамдын канткенде бактылуу болот деген нерсени ойлонгусу келбейт, же аны билгиси келбейт бардыгы. Бакытты көрүнгөн адам көрүнгөн жерден издеп басып жүрөт. Жакында эле бир адам келип мага айтып атат. Ал менден суроо сурагандай эмес, балки мага бир нерсе айткандай эле болду, айтат. Эгерде үй бүлөнүн бактылуу болуусу үчүн адамдын материалдык гана абалы жакшы болгон, жетиштүү боло турган болсо, анда байлар таптакыр ажырашпайт эле, бирок байлардын деле ажырашып атканын көрүп атабыз дейт. Мен ошолордун биримин деп мага ошону айтып келип кетти. Кээде кээ бир адамдар ыйман жөнүндө сөз сүйлөп аткан болсоң, ушул сөз сүйлөгөндөн көрө молдолор сүйлөй берет, сүйлөй берет, ошондон көрө бир иштеп мамлекетти байытканга, мамлекетке бир жардам бербейби деген ойлонгон, бир тетир ойлонгон, баштары катып калган адамдарды көрөбүз кээде. Алар түшүнүшпөйт. Эмнени түшүнбөйт? Ошонун бардыгы мамлекеттеги биримдиктин, бүтүндүктүн, ыймандын бар экенине келип да калат. Адамдар дайыма жумушсуздук менен күрөшөт. Жумушсуздук болбош керек, адамдар иштеш керек деп ойлошот. Бирок максат иштегенде эле эмес. Максат бактылуу жашаганда. Кандайча? Биздин мектеп бүтүп аткан балдардан сурайбыз, каяка барасың десе, Россияга барам дейт. Эмнеге барасың десе, иштегени барам дейт. Анын максаты иштеген эле болуп атат. Эгерде андан башка жок, мен адал ырыскы издегени барам, мен жашоомду жакшыртканы барам, мен кайра мамлекетиме, элиме, жериме пайда менен келгенди барам деген ниет ушундай болмок. Өмүр бою иштейт, 20 жыл иштейт, ден соолугун берет, кайра келгенде эч нерсе жок, кайра келип атат. Демек, бизде аң сезим таптакыр туура эмес болуп калган. Жумушсуздук деп айтабыз, жумуш толтура бизде. Жерлер иштетилбей турат. Жер эмес, үйдөгү 2 сотик огород дагы иштетилбей турат бизде. Демек, бизде жумуш бар, бирок адамдардын аң сезими туура эмес. Эң бай мамлекетте жашайбыз биз. Жерди бир тээп, чагып аткан семечкеңе бирөөнү түкүрүп таштап койсоң, көмүлүп калса, ошо өсүп, бышып, жемиш бере турган жерде жашайбыз биз. Анан бирок дагы деле, анткени бизде жашоо эмне экендигин түшүнбөгөн түркөйлүк, Айтматов айткан маңкурттук бизге калыптанып калган. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Иннамал а'малу бинният». Үстүндө сүйлөп аткандар ким? О, сүйлөп аткан үстүндө, подвалда сүйлөп аткандар. А, о, Абдусамат, о, ылдыйдагы DVD өчүрсүн, ылдыйдагы телевизорду. Бир телевизор жети биякта. Пайгамбарыбыз айтат: «Иннамал а'малу бинният ва иннама ликулли имри ма нава». Адамдардын кылган иштеринин баардыгы алардын ниеттерине жараша. Эгер адамдын ниети түзөлө турган болсо, анын иши дагы түзөлөт дейт. Иш кылганда анын жыйынтыгы, жемиши адамдын ниетине жараша берилет. Эгерде кылган иштин өзүнө эле жыйынтык бериле турган болсо, анда Дордойго баргандын баардыгы байыш керек эле. Бирок андай болгон жери жок. 1000 адам кирет, бирок миңи тең байыган жери жок. Эгерде мектепке эле барып келиш керек болсо, мектепке баргандын баардыгы медаль менен бүтүрүш керек, бирок баардыгы эле ал эмес. Биздин медресеге баргандардын деле баардыгы молдо болуп кеткен жери жок. Биз биринчи курста окуганда 86 бала окуганбыз, 16ыбыз бүттүк, экөө молдо, бири мен, бири ноокатта. Ошон үчүн биз, урматтуу бир туугандар, Кудай менен болгон байланышыбызды, Кудай менен болгон мамилебизди оң жолго салып алышыбыз керек. Адам кылып аткан иши канчалык пайдалуу болот, канчалык натыйжа берет, ошол адамдын ниетине жараша болот. Ошондуктан келгиле, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз биринчи кезекте ниетибизди оңдогонго аракет кылабыз. Ниет кандай болуш керек? Ниет: менин кылып аткан ишим биринчи кезекте улуу жараткан Кудайдын ыраазылыгы үчүн, экинчиси өзүм үчүн. Өзүм үчүн деген эмне үчүн? Эгерде сен өзүң үчүн иштеген болсоң, демек, жакшы иштеп бересиң. Өзүмдүкү дегенде өгүз кара күчүм бар, өзгөнүкү дегенде өлбөй өлбөй жаным бар дейт баардыгы. Өзүм үчүн иштеп атам, анткени бул сенин бала чакаңын, небереңин, урук тукумуңун жери. Балким, көбүңөр мусапырлык эмне экенин билген жоксуңар. Биз алыс жерлерде 10 жылдап жашап, башка бирөөнүн жерлеринде, жердин ээси кандай болот, жердин ээсинин кандай укуктары бар, өзүнүн мамлекети бар элдер кандай болот, өзүнүн акчасы бар элдер кандай болот, өзүнүн падышасы бар элдер кандай болот, өзүнүн чек ара, границасы бар элдер кандай болот дегенди көрүп келгенбиз. Ошон үчүн бизде «Мусапыр болбой мусулман болбойт» деген сөз бар. Эмне үчүн десе, мусапыр болгон адам өзүнүн ата энесинин баркын билет, өзүнүн мамлекетинин баркын билет, жеп аткан нанынын баркын билет деген сөз. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла я'нихи» дейт. Анын мааниси кандай? Адамдын мусулманчылыгынын, адамдын мусулман экендигинин эң бир көркөм жери ошол адамдын өзүнө тиешеси жок иштер таштоосу дейт. Кээде биз саясаттан сүйлөйбүз, Кыргызстандын баары сүйлөйт, айтып аткан болот, деп аткан болот. Барып туруп: «Болуптур, ушинтип айтып атасың, ордуна эмне кылыш керек?» — деп айтсаң, ошого бир нерсе айтып бере албайт. Айтып бере албайсыңбы? Айтып аткан проблеманы сүйлөп атасыңбы, бирок чечип бере албайсыңбы? Сенин ишиң эмес ал. Саждага барганда эмнеге маңдай тийгизебиз? Ансыз деле бутубуз тийип атпайбы, жерде эле туруп атпайбы биздики десе, жок, эң бийик көтөрүп жүргөн нерсеңи эң төмөн бутуң турган жерге тийгизесиң, анткени сен Кудайга кылып аткан сенин кулчулугуң мына ошондо туруп атат дейт. Бой көтөрбө деген маани. Адамдар бутун коюп басып кеткен жерге сен маңдайыңды тийгизип атасың, демек, Кудай үчүн сен кулчулук кылып атасың. Кудайга кулчулук кылуунун мааниси эмнеде? Кудайга кулчулук кылуунун мааниси: сенден дагы жогорку күч бар экендигин бил, сенден дагы кыйын бар экендигин бил деген сөз. Эгерде адам 24 сааттын баардыгында Бир жылдын баардыгында, 360 күндүн баардыгында, 30 күн, бир айдын баардыгында Кудайдын бар экендигин дайыма биле турган болсо, эч убакта бул уурулукка барбайт, бул коррупцияга барбайт, бул мародерлук кылбайт, бул мамлекетти уурдап албайт деген сөз. Өзүбүздүн кожоюндардын астында, чоңдордун астында, элдин астында артист болуп койгон баардыгынын колунан келет. Драма театрдын артисттери бар, сага Курманбек баатырдын образын түзүп берет, Манас дагы болуп берет, катындар Каникей дагы болуп берет. Сага үйүндө Каникей эмес, бир каша бышыра албайт, кашасынын түбү күйүп кеткен, болбогон жалпетек бир катын. Бирок артист чыгып сага Каникей болуп ойноп коет, Курманжан дагы болуп берет сага. А бирок Кудайдан корккон адам 24 саат бою өзүнүн образын жоготпойт: үйүндө, көчөдө, коомдук иште, башка жердин баардыгында. Аалымдарыбыздын бир китеби бар, айтат: канткенде биздин балдарыбыз мектепте жакшы окуйт, канткенде биздин балдарыбыз үйдө дагы, биз жок жерде, көчөдө, шаарга окууга кеткенде да тартиптүү жүрөт, канткенде биздин мамлекеттик чиновниктерибиз дайыма таза иштейт, канткенде биздин дыйкандарыбыз жакшы иштейт, канткенде бизде уурулук болбойт деген маселени изилдеп, жыйынтыгы келип, алардын Кудайды тааныган же тааныбагандыгында гана турат дейт. Эгер адам Кудайды таанып... Ажеке, келиңиз, ажеке, Алтынбек ажы, келиңиз, Канжар мырзанын жанына келиңиз. Мынакей, Аллах ыраазы болсун, Аллах ыраазы болсун. Жалал Абад ушундай берекелүү жер, Жалал Абадтар ушундай жакшы. Баардык облустарга барабыз, бирок силердегидей мындай жакшы коллектив жок. Чындыгында баардыгы келет, жумага келет, намазга келет, сөз сүйлөйт. Ошон үчүн Жалал Абаддагы ынтымак башка жерден бөлөкчө, башка жерден бөлөкчө. Эл менен коом, мечит, мындай бир ажырымы жок, бул жерде өз ара түшүнүшүү бар. Адам ыйманды тааный турган болсо, динди тааный турган болсо, мына ошол адамдан эч кандай коркпостон аманатты бекем бере берсек болот деп мына ошол аалымдарыбыз айтышты. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, балдарыбыздын түзүк адам болушун кааласак, мамлекетте түзүк жаран болушун каалай турган болсок, аларга мына ошол дин тарбиясын беришибиз керек. Бирок дин дегенде көрүнгөн жерден үйрөнө бере турган динде эмес, балким ата бабабыз карманып келген салттуу деген ханафи мазхабтын негизинде гана болуш керек. Бүгүн биздин мечитибизде, жамаатыбызда чындыгында өзгөчө бир күн. Ушул мечит салынганын башында себепчи болуп, ушул мечит кандай болуп түшсүн, кандай болсун, жасалгасы кандай болсун дегенге кеп кеңешибизди берип, анан мечит ачылганда ачып, анан ошол мечит өзүнүн маанисин жоготпосун, исламдагы мечит кандай болуш керек деген маселеге пикир кылып, ушул мечит пайгамбарыбыздын убагындагыдай мечит болсун, ушул мечитке жөн эле намаз окуп келип кете бербестен, адамдар ушул жерден адашканын тапсын, адамдар ушул жерден урушкандар жарашсын, мушташкандар жарашсын, үйлөнгөндөр ушул жерден үйлөнүп, жаңы төрөлгөн ушул жерден кулагына азан айттырып, анан өлгөндөр да ушул жерден акыретке узасын. Ушул мечит баардыгынын борбору болсун. Адам мечитти көргөндө коркуп качпастан, бул менин мечитим деп кире турган жер болсун. Ушул мечиттин сооптору өзүбүздө калсын, сыртка, араб туугандарга, башка түрк туугандарга кетпесин деген ниет менен салынган мечит эле, Кудайга шүгүр, мечит ишин аткарып атат. Ошондо айтылынган жакшы бир пикир ушундай болуп, ушул мечиттен каарылар чыксын, аалымдар чыксын деген ниет менен дүнүйөлүк конкурстарга катышып жүргөн өзүбүздүн Мирлан каарыбызды биз суранып, ушул жака келип бериң, мечитке жарашкан бир каары болуп бериңиз деп, ошол иштеп аткан жеринен бул жака алып келип, ага чейин Мирлан дамылабыз бар эле, ал кишиден суранып атып, ушинтип алып келдик эле. Каарыларыбыз азыр райондук, облустук деңгээлде ушул жерде окуган балдар, ушул жерде нөлдөн баштаган балдар орун алып атышат. Куран окуп аткан кыраатын көрүп атасыңар, араб дүйнөсүндө, түрк дүйнөсүндө, башка дүйнөдө, чыгышта, батыштагы каарылардан кем калбаган каарылар куран окуп атат. Анан биз өзүбүзчө ошол каарыларга бир көңүлүн көтөрсөк, ошол каарылар дагы элибиздин мындай бир динге болгон сүйүүнүчүн сезсе деген мааниде бир аз белек берсек деп келип олтурабыз. Андан дагы башка бир чоң силерге бир жаңылыгыбыз бар. Ал жаңылыгыбызды жакындыгында айтабыз. Ага чейин биздин жамааттан келген суроолорго мындай кыскача жооп берип берсек, анткени өтө зарыл суроолор дагы болуп калышы мүмкүн экен. Досум кыздуу болду, атын Аделина коюптур, ушул ат болобу дейт. Бул аттын мааниси, эгерде башындагы Адел деген десек, Адел деген сөз бул адыл деген маани, адилеттүү деген сөз. Анан этегиндеги атты эмне үчүн Ина дегенди кошулганын мен билбейм. Бул жанагы Красин, Мрасин дегендей, жанагы бир орустардын, башкалардын фамилия коюлгандай, ов, ова дегендей эле болбосо, анын маанисин билбейм. Ошон үчүн ат койгондо аттын маанисин жакшыраак койгонго аракет коюш керек. Кыргыздарда Итибай, Күчүкбай, палан түкүндө ат кое беребиз биз. Бирок ошол такыр туура эмес ат. Эгер ошондой ат болуп калса, алар өзгөрткөнгө аракет кылыш керек. Намаз окуп жатып жаңылып калсаң, парызда оң жакка сүннөттө эки жакка салам берилеби дейт. Суроо өзү туура эмес жазылып калган. Парызда, сүннөттө деп. Кандай болсоң дагы сажда сахв кылган, эгерде сен жалгыз окуп атсаң, эки жакка салам берсең болот, бирок жалгыз окуган имам болгон болсоң, мисалы үчүн, анда бир жакка эле салам беришиң керек. Мишаил Рашид деген ырчынын ырларын укса болобу? Деги эле ыйман тууралуу ырларды укса болот. Анашид деп коет, эгерде жанагыдай тентек музыка коштобой турган болсо, уксаң болот. Мишари Рашид бул кувейттик чоң кары, чоң Куран окуган кары. Биз менен параллель окуган университетте, Мадина университетинде мен окуп жүргөндө. Анан ошол эле учурда ыймандуу ырларды ырдайт. Үн аябай кооз. Дос балам үйлөндү, тоюна мен да бардым, бирок тойдо арак коюлду. Досумдун тоюнда Аллахтын ысымын айтып дуба кылдым, ошол туурабы дейт. Эми бардык жерде дуба кылган туура, бирок арак коюлган тойго барбаганга аракет кылыш керек, анткени ал сени урматтабай, сен деле аны урматтабай эле, анча мынча урматтабай койсоң деле болот. Сен урматтасаң да, арак койбогон жака чакырыш керек эле да. Анан сен намаз окуп атканыңды билип арак тойго чакырсаң да, анда сени урматтабайт экен. Мен давлением бар деп айтсам, бирөө мага чучук бербейт барганда. Мага тооктун этинен тамак кылып берет же жеңил оокат кылып берет. Анан бирөө чакырган экен, ашкабакта манты кылыптыр, давлениеге жакшы экен деп. Мен урматтайт экен дедим. Анан мен жебей турган оокат койсо, анда мен урматтабаса, анда тең менен тезек кабы менен бөлөк огородко барып ойнош керек болот. Атам аракты көп ичип жатат, кандай кеңеш бересиз ичирбөө үчүн дейт. Дааватка чыгарып жибериш керек, бирок дааватка чыгарганда бир жолу көчөгө чыгып кетпесин. Ошол 3 күн дааватка чыгып үйрөнүп келип аксакал болуп отурса жакшы болот баардыгы. Жамаат менен намаз биринчи сап толо электе, экинчи сапта окуса болобу дейт. Негизи намаз өтө берет. Мисалы үчүн, биринчи сап толо элек, экинчи сапка туруп окуп атса болобу десе, намаз дурус болот, бирок адепсиздик болот. Сап толуп экинчи сапка өтүш керек. Адам көп боло турган жерде важип болуп, анткени сырт адам тыгылып калбаш керек. Бирок мисалы үчүн 20 адам эле болсо мечитте, анан биринчи сап толо элек болсо, экинчи сапта кыска болуп, эки сап кыска болуп ортодо окуй турган болсо, ал деле жарай берет. А бирок сапты толуктап алган бул сүннөт амал, жакшыраак. Кунут дубасын билбесе эмне кылыш керек? Ыхлас сүрөсүн окуп турат ордуна. Кээ бир суроолорго жооп бербей эле коеюн, жекече сурай турган суроолор экен. Мечиттердин үстүндө эмне үчүн ай болот дейт? Ушу мусулмандын мечит экени билинсин үчүн ай коет. Ал атайын далил деле жок, ай коюсул деген хадис деле жок. Болгону Осмон империянын убагында чиркөөлөрдө кресло бар экен, анан биздики бөлөк чөрөк болсун, эмне кылабыз деп ойлонуп отуруп, Куран Каримде ай жөнүндө бир канча аяттар келген, айга карап ороз ачабыз, айга карап айды белгилейбиз, айды коюп алайлык деген сунуш болуп, ошондон коюлуп калган маселе. Болбосо ай коюлуш керек деген жок сөзсүз түрдө. Бирок мунара бар. Анткени азан чыгып, бийик чыгып айтсын деп. Анан барып салттуу түрдө эле бизге эмне болуп калды? Мечиттердин атайын бир атрибуттары болуп калды. Экинчи рекетте аттахиятты олтуруп, үчүнчү рекетке турганда буттун учу жерден көтөрүлсө болобу, зыян тийбейт. Бирок саждага барып атканда Адамдардын маңдайы саждага тиет, буту көтөрүлүп калат, таң кала бересиң. Жок, бут дагы тийиш керек. Селкинчелекте мындай болсо, бул жака көтөрүп, мындай, андай эмес. Маңдайың тийиш керек, бут дагы тийиш керек. Жаназа намазында имам «Аллаху акбар» дегенде башты көтөрүш керекпи? Шарт эмес, жөн эле окуй бересиз. «Аллаху акбар» деп башты көтөрүп албайт. Бүгүн намаздан кийин жаназа барбы? Жаназа бар. Бул дагы жакшы адат. Мечитке келип, жума күнү өлүп аткан бул адамдын ошол акыретинин бир жакшы экендигине сүйүнчү. Нас чеккен адамдын башын алып жаназа окуйбу дейт. Нас чеккен бирөө өлүп калыптыр, башын кесип алып туруп жаназа окуйбу? Ал ошол кээ бир мага окшогон бир чала молдон айткан сөзү. Аны айтып аткан нас чекпе, ушунчалык ыплас деген сөз. Бирок башталыш жөнүндө кеп жок бул жерде. Мисалы үчүн, апалар өзүнүн балдарын урушат: «Өлүгүңдү көрөйүн». Эми ал «көрөйүн» деген, өлүп калсаң, өлүгүң көрөйүн. Анан бирөө жаманы бар, «Өлүгүңө олтурайын» дейт. Эмне деген сөз? Өлүп калсаң, өлүгүңө отуруп алат экен. Ошону каалайбы? Эне каалабайт. Болгону урушуп аткан кербези. Ошондой эле бул башын алып коюш керек деген сөз, нас чеккен таптакыр болбойт деген сөз. Ыплас. Тартипке баш ийбеген, чач койгон дааватчыларды мечитке киргизбеш керекпи? Жок, мечитке эч ким тыя албайбыз биз. Мечитке баарды кирип намаз окуйт, бирок мечитте бийлигин жүргүзбөсүн. Тартипке баш ийбеген адамдар келип намаз окуп кайра кетсин, бирок микрофон алага тийбеш керек. Бул жерде баян айтпасын. Бул жерде айтыла турган адам уксун сөзүн. Имам деген бар, башка деген бар, атан уруксат болсо сүйлөш керек болот. Анан беймаани келип, бурчукка отуруп, каалаганын сүйлөй берген уруксат берилбеш керек. Имамдар ошого жооп берет. Микрофон, мечиттеги сөз имамдын жоопкерчилиги. Ким көрүнгөн келип каалаган маселе айтканга ага эч ким жол бербейт. Муфтияттан дааватка деген уруксаты болсо, ошол учурда баян айта алат. Уруксаты жок болсо, келет, намаз окуйт, кайра кете берет, болду. Бул жерде саясат жүргүзгөн ага жол берилбейт. Азан айтып жатып, нары бери басып азан айтса болобу? Адепсиздик болот. Азан даарат менен кыбыланы карап, өйдө туруп айтылат. Жарамазан айтса болобу дейт. Болот. Бул биздин салтыбыз, динге каршы келбейт. Анткени жарамазан деген сөз бул арабча жаа рамазан деген сөз. Жаа рамазан деген сөз Рамазан келди деген маани. Жаа деген келди деген сөз. Көрдүңөр, биз кыргыздар ошо арабча билчүбүз илгери эле. Жаа рамазан, жаа рамазан келди деп орозо башталганда сүйүнчүлөп, радио жок, башка жок, телевизор жок, анан ошол кыдырып жарамазан айтып орозонун башын белгилейт эле. Бирок бир эле күн, 30 күн эмес. 30 күн айтат жарамазан, билесиңер, о билип бүттүк жарамазан келгенин. Анан артисттер кошулуп алган азыр, чынбы? Аялдар, жок, эркектер гана айткан, аксакалдар гана «Жарамазан, жарамазан» айтып келдик эшигиңе, жарамазан келди деп, эртең менен орозо деген сөз. Ай көрүлдү, ай чыкты, эртең орозо. Эки артистти кошуп алып, анан ого кыздарды кошуп алып, кара жорго бийлетип барып жарамазан айттырган жок ал. Арам. Бир күн болду. Кайсы жапайы жаныбарлар адал дейт? Эчки, теке, ушулардын баары адал, паранданын баардыгы, куштардын баардыгы адал. Коён, жапайы коён адал. Куштардын жырткыч куштар айбан, арам. Эреже бар. Куштардан тырмагы бар, азуусу бар, чеңгели бар. Өлүмтүк жеген, мал жеген, жаныбар, кан ичкен куштардын баардыгы арам. Жаныбарлардын азуусу бар дейт, азуусу бар дегени тирүү жандык жеген, чычкан жеген, уй жеген, кой жеген, барып жанагыдай кылып жегендердин баардыгы арам. Чөп менен, азык оокат менен, дам менен азыктангандын баардыгы адал. Тартип ошондой. Коён менен мышык таразага тартсаң бирдей. Кебетеси окшош. Болгону коён чөп чар жейт, мышык чычкан жейт. Мышык арам, коён адал. Сүйлөшпөй отурабыз мечитте, тартип бар бизде. Тамеки тартканда даарат бузулабы дейт. Даарат бузулбайт, бирок оозу сасыйт. Тамеки тартканда даарат бузулбаган менен Мечитке киргенге болбойт ошол жыт менен, анткени адамдар жийиркенген жыттан периштелер дагы жийиркенет. Пияз жеп, кам чеснок жеп же бутун жуубай сасып, же колтугу сасып, же иштеп атып тердеген бойдон, же бир тамеки чегип алып, же уйдун богун күрөп аткан бойдон эле келе бере турган болсо, мечитке киргенге болбойт. О сыртта окусун, анткени периштелерди кууп чыгат. Жасанып келиш керек. Ушундай жасанышың керек. Сени кокус губернатор, жаңы губернатор келиптир, ошо чакырып атыптыр приемго десе, 3 күн жасанасың сен. Ошондой болуп келишиң керек мечитке. А мечитке боло берет, бияка болбойт десең, анда болбойт. Анан үч жолу кийинесиң, аялыңа көрсөтөсүң: үтүгүн кара, костюмду кара, буягын кара деп. Ошентип кийинип келиш керек. Айылдагы имам, молдо дааватка каршы болсо, кандай чара көрсөк болот? Чоңураак молдого арызданыш керек. Көк Жаңгактын молдосу каршы болсо, Сузакка арызданыш керек. Сузакты каршы болсо, Жалал Абадка арызданыш керек. Ал каршы, муфтийге арызданыш керек. Муфтий каршы болсо, бизге арызданат, биз уламалар кеңешиндебиз. Ошондой. Үшүрдү мечитке иштетсе болобу? Болбойт. Үшүр бул дыйканчылык. 1/10 берилет. Беде эксең, 100 пресс алсаң, 10 прессин кембагалдарга бересиң. Картошкага 10 тонна алсаң, 1 тоннасын бересиң. Эгерде суугарып аткан жерден эмес, сууну кыйынчылык менен пулга сатып алсаң, же бир мотор менен чыгарсаң, же алыстан турба менен тартып келип, бир машакат боло турган болсо, 1/20 бересиң. Бул үшүр бай кедейге каралбайт. Бай болобу, кедей болобу, жерден чыккан түшүмдүн 1/10 бере берет. Расходун эсептебейсиң, эсептебей туруп бересиң. Эсептеп бере турган бир гана нерсе — арендага болгон жер. 2 гектар жер алдың, арендага алдың 2000 сомго. Түшүм алганда 2000 сомду чыгарып туруп, калган түшүмдөн бересиң. Арендага алсаң. Жер менчик болгон болсо, анда башка дарыга кеткен, тракторго кеткен, башкага деген түшүмдөрдү эмне карабайсың, урматтуу бир тууганым. Кара ашты канткени токтото алабыз дейт. Кара ашты көбүрөөк айтсаңыз дейт. Кара аш деген өлүк көмүлө элек желинген аш. 3 күнгө чейинки берилинген, союлунган нерсе кара аш болот. Кечээ элтелерде бир нерсени сүйлөп атат. Бул пакетти кантип токтотобуз, пакетти кантип токтотобуз? А бербей койсоң, токтойт ушу. Оңой эле маселе. Же албай койсоң. Жок, албай койсоңуз ысырап болот. Анткени турап калып кетет ошол жердечи. Бербей койсоңуз ала албайт деген сөз. Албай койсоңуз, эмне арамбы биздики, сен эмне антесиң, сен каяктан келгенсиң, о чубак ажы көтөрүп кетти го деп айтат сизге. Ошон үчүн бербей коюш керек. Анткени биз дайыма көтөрүп кетебиз да. Биз көтөрүп, бирок атаандашпагыла бизге. Келиңиз. Урматтуу бир туугандар, мына ушул жерде биздин каарыларыбыз окуп, анан Сузак районго барып, ошол жерде катышып, жакшы окушуп, андан кийин облустка барып, облустан дагы орун алып келген балдарыбыз бар экен. Мына ушуларга мечит салган Эркин Сарпаш уулу, өзүңүздөрдүн балаңыздар, ошол мен атыма сый берип койсоңуздар деп, мына ушундай болуп келип олтурат.